Assalamu alaikum, hurmatlı telegörücü jana oğarman. Pağambarız Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aytkanday, jep jatkan tamağıñarga köñül burğula jana aram nerseden aulaq bolğa degen eken. Andıktan efirimizde 5 azığı programması. Sizler menen qayradan jüzgörüşüp jatkanıñızga Allah'ıma şükürçülük kılabız. Al emi bugün bizde meymanda mıkty kojoeke, süyüktü jar, jaş ene jana futbolger Tunugayım. Саламатсызбы Тунугайым? Саламатсызбы. Студияңызга куш келипсиз. Рахмат. Ассаламу алейкум. Кандай келип алдыңыз? Жолдон кыйналган жоксузбу? Жакшы, рахмат. Жакшы келип алдым. Бүгүн биздин телегөрүүчүлөр үчүн, үй кожоэкелер үчүн кандай өзгөчө рецептиңиз менен бөлүшкөнү турасыз? Бүгүн сиздерге эң пайдалуу салат мен бөлүшөйүн деп жатам. Баклажанный рулет деген салат. Бул мурун майга курулуп жасалчу. Азыр болсо, оңой жанагы өзүбүздүн денсаулыкка дагы ыңгайлуу духовкага бышырып алабыз муну. Ооба, чындыгында урматтуу теле көрүүчү, адал нерсе дегенде эле биздин аң сезимибизге эң башкысы чочкон этин жебеш керек деген нерсе сиңип калган экен. Бүгүнкү күндө медицина тармагынан изилденип, адал тамактын бардыгы денсаулугубузга пайданы да алып келет деген тыянак чыгарышкан экен. Анда эмесе баштайлык. Биздин бүгүнкү салатыбызга кандай жемиштер керек келет? Бизге эң биринчи эле баклажан, кабачки, помидор керектелет жана жумуртка, панировочный сухаринин кыргызчасы нандан өзүбүз эле майдалап жасасак да болот. Жана туз, сарымсак, майонез, анан салат жалбырагы керектелет. Демек бул жайкы салаттардын бири болуп эсептелинет экен да? Ооба, туура айтасыз. Адалдыктын эң негизги башаты бул тазалык. Андыктан колубузду таза жууп, тырмактарыбызды баарын алып, жанагы биз жасай турган жер жемиштерибизди таза жууп алышыбыз керек. Ооба, чындыгында тырмакты кыска алып жүрүү бул дагы биздин динибизде сүннөт болуп берилген экен. Андыктан урматтуу кожоэкелер, колубуздан келишинче тырмагыбызды кыска алып, таза алып жүрсөк өзүбүзгө гана пайдалуу. Анда эмесе бисмиллах деген сөз менен баштайлык. Бисмиллах. Келиңиз. Мен сизге эмне кылып жардам берейин, балким сүйлөп эле турайын. Макул. Негизи эле мен башта байкап өттүм, сиз туздан башка көп специйлерби же мурчтар болобу аны колдонбойт экенсиз. Э? Ооба. Мен азыр балдарым кичинекей болгондуктан, булардын баары эле азыр химикат, ошондуктан мен жөн гана туз эле колдонойюн деп чечтим. Йотташылган туз колдоно турбайсызбы? Ооба. Эң жакшы. Туура болдук. Келиңиз. Мен сизге алып берип, кайра кое эле жардам берип турат окшойм э? Негизи эле дүкөндөргө болобу же балким базарга баргандабы сиз адал нерселерге көп көңүл бурасызбы? Албетте, мен барып эле биринчи барганда эле адалбы деп сурап алам. Ал бул биздин өзүбүздүн да милдетибиз. Баарын жеп аткан тамагыбызга көңүл бурушубуз керек. Жана ошондой эле алып аткан нерсебизге баарын тең сурап, сертификаттарын көрүп аламын. Негизи эле дагы бир айта кетчү нерсе, кайда гана барбайлык, эмне сатып алсак тамак аштардан, эң башкысы биздин окуубуз, барып сертификатты сурап талап кыла алабыз. Ооба, туура айтасыз. Азыр эмне кылабыз? Муну азыр жумурткага чалып. Келиңиз, мен чала бербейинби? Ага, кичине. Жумуртка жана бир аз туз салабыз, э? Келиңиз, мен кол кабыш кылып сизге чалыша берейин. Анан муну панировочный сухариге орнотуп алып, духовкага салабыз. Канча минут ага? Муну 10-15 мүнөттүн ичинде эле бышып чыгат. Эң башкысы оңой дагы турбайбы э? Ооба. Негизи мурун кичинекей кезде менин апам көп жасачу эле бул салатты. Анан баягы баклажанды майга бышырыш үчүн эң биринчи туз качылап, анан ар бирин майга бышырган көп убакытты да талап кылчу да. Ну, биринчи листи духовкабызды ысытып дайындап алабыз. Лист бул тефлёновый коврик жана буга үй шартында пергаментная бумага колдонсоңуздар болот. Биринчи азыр муну кабачки баклажандарыбызды жумурткага бир бетин орнотуп
Бирле бет монотабыз, а? Анан кайра панировочный сухариге монотолабыз. Оо, дагы бир белгилей кеткен келип турат. Мурунку берүүлөрдө дагы айтканбыз. Эң башында жумуртканы жууп колдонобуз. Бул дагы бир динде айтылган экен, кийин дагы медицинада такталды. Аябай жууп колдонбосо ден соолугубузга зыяндыгы көп экен. Мен сизге жардам берейинби же калмашып эле турайынбы? Жардам берсеңиз да болот. Сизден сурагым келип турат. Канча балаңыз бар? Менин 3 балам бар. 3 балам тең эркек азыркы учурда кичинекей. Бул футблогерликти баштоо сизден кайдан келди? Кандай идея? Балким кичинекейиңизден кызыкчу элеңиз тамак жасаганга? Мен кичинекей кезимден бери эле биртеке сиртеке жазап, жакшы таттууларга салаттарды жазышып, мама жардам берип жүрчүмүн. Футблогер болуп алектенгенме 1 жыл болду. Ошондон бери алектенип келем. Өзүмдүн сүйүктүү жумушум деп да айтсам болот. Ооба, бир чети үйдө жикшетте отурганда дагы аябай жакшы болуш керек э, футблогерлик жасаган тамагыңызды чыгарып. Ооба. Эгер бул хобби болсо, жакшы хоббилердин бири деп айткым келет. Негизи азыр заказ менен иштейсиз э, буйрутмалар менен? Ооба. Азыр буйрутмаларды алып, мастер-класстарды ачып. Ошо буйрутмаларды алганда, балким кардарлар тарабынан бир ыңгайсыз учурлар болду беле? Ыңгайсыз кардарлар тараптан болгон эмес, бирок өзүм жактан болгон. Заказ алып, даярдап, бүгүн кетет деп аткан убакта улуу балам как раз декор кылып жатканмын. Оформление кылып. Жана жазуу менен чыгарып, тортторду коздойт го. Ошол кагазын жаңы чаптап кылсам, балам туруп-туруп ошол кагазды жулуп алган. С днём рождения деген да кагаз болчу ал. Башка кагазыңыз бар беле? Жок, жок болчу. Анан тем более ошо баламдын өзүнүн эжеи болчу. Садиктеги ошо жолдошуна заказ кылган. Анан эмне кылам деп астына да мастика койгон эмесмин. Деп анан баламды урушуп, кайра эметип отуруп, бирок аябай деле эме болбоптур. Мындайынан түшүп калыптыр, анан кайра артына кайра чаптадыңыз. Тиреп туруп эле чаптап койдум, анан ошол боюнча да жибере алган жокмун, бирок айттым. Ушинтип айттыңыз. Ооба, баламды, ооба, балам билет да тентеккенин, анан айттым ушинтип балам жанымда эле жүргөн, туруп туруп монтип тартып жулуп салды да кагазды айырып. Эптеп акырын чаптап айтсам эчтеке болбойт деп сразу эле түшүндү. Эң башкысы түшүнүү менен кабыл алганы жакшы болуптур. Мындай учурларда кээ бир кардарлар балким ызылдамак дагы болуш керек э? Ооба, может кайра жазап бер же карачы деп. Ооба, чындыгында ыңгайсыз нерселер, күлкүлүү нерселер бул кардарлар менен иштешип аткан ар бир футблогер болобу же балким үй кожойкелери, поварлардын башынан өткөн болуш керек. Андыктан мындай нерселер бизге опыт дагы алып келет. Ооба. Духовкага салалык э муну? Мына урматтуу теле көрүүчү, биз баклажан кабачкилерибизди жумуртка камалып, үбөлөнгөн нанга оонатып алдык. Азыр муну духовкага саласызбы? Ооба, кызып турган духовкага 5-10 мүнөттө бышырып алабыз. Эң главный муну карап турушубуз керек, үй күзөп албашыбыз керек. Бат эле күйүп кетет деңизчи. 180 градуста ысып турган духовкабызга салып алабыз. Мына биздин баклажандарыбыз, кабачкилерибиз пышты. Азыр булар сууганча эмне кылабыз? Помидорлорду туурап, майонезди дайындай беребиз. Соусун даярдайбыз. Келиңиз, мен соусун даярдай берейин. Бул жакта майонез жана сарымсак экен. Сарымсакты алдын ала биз майдалап туурап койгонбуз. Жолука кандай келдиңиз эле? Мен жолука келгениме 1,5 жыл болду. Албетте өзүмдүн каалоом менен келгенмин. Жолдошум да намаз окуйт. Өзүм ар бир аял заты өзүнүн
Аурат жерлерин, бүт жерин жаап жүрүш керек. Ошондуктан башка эркектердин көзүнө көрүнбөш үчүн, бир гана жолдошуңа болуш үчүн узун кийинип, жоок салынып жүрөм. Ошол себептен бул да Аллах тааламдын парызы, эң чоң парызы ушул. Ооба, негизи эле айтканда Аллах тааланын мээримдүүлүгү деп да айтсак болот экен. Жөнөкөй эле айтканда буга да эрк керек. Мага азыр кичине эрк жетпей жатат. Буюрса келечекте ниет кылып, ниеттерим бар. Бул даяр болду. Туз буз эчтеке кошпойсуз, э? Туз кичине себелеп коебуз. Дагы жолдошум деп айтып калдыңыз. Жолдошуңуз футболгерликке, балким негизи дин жолунда сүрөттөрдү өзүбүздү чыгарганга болбойт го? Каршы болгон жокпу? Башында каршы болду, эми анча деле эмес. Ар бир адамдын өзүнүн калбоосу деп мындайча айтканда мени азыр колдойт. Өзүм сүрөтүн чыгарганда эшни ыраз чыгарып эме кылбаймын. Менде катталуучуларымдын көбү айымдар. Ошондуктан жолдошум ага ишенет, мен ага ишенем дегендей. Ооба, негизи айымдар үчүн, аялдар үчүн, аял заты үчүн бул эң башкы колдоо, жакындары жана жолдошунун колдоосу болсо өнүгүп өсөт деген туура да. Негизи эле жогоруда үч балам бар деп айтып калдыңыз. Негизи кичинекей кезде балдар таттуу нерсеге жакын болот эмеспи? Дүкөндөн кандай таттууларды балдарыңызга алып бересиз? Халалдыгын карап же балким үй шартына жасап бергенге аракет кыласызбы? Ооба, мен футболгер болгондуктан азыр ар бир адам эле үйдөн өздөрү жасап калышты го. Мен дагы көбүнчө аракет кылам балдарга үй шартында жасап бергенге. Магазиндерден таттууларды алабыз. Бирок составын карап, шоколадтарды да азыр чыгарып атышат го. Халал индукция деген передачада ошол жакта көрүнүп турат. Кайсы шоколадты жегенге болот, кайсы шоколад жегенге болбойт, ошолорду мисалы халал эмес шоколадтарды алып бербеймин балама. Булар да муздап калды окшойт. Жай мезгили негизи кандай сонун, э? Ооба, баары бар. Жемиштердин бышы, витаминге толуп турган учуру. Бул жакта кичине зыяндуураак эле майонез болбосо, негизи сарымсак дагы бар. Бул сарымсак дагы бизден бактерияларды өлтүрөт. Биринчи эле баклажан кабачкибизди бул бетин сухарига унатып алдык го. Бул бетине соусун сүйкөйбүз. Азыр биринчи помидорду кылып, анан салат жалбырагын коебуз. Биринчи салат жалбырагын, помидор кылып. Бул передачаны алып барган жакшы болду. Балким турмушка чыгам деп жаткан кыздарга, мага дагы жакшы рецепттерди үйрөнүп алганга башат болду деп айтсам болот. Анан ушинтип эле мындай, э? Биринчи листьяны койдуңузбу? Биринчи, ооба. Ушундай кылып эле ороо бериңиз. Бат жана оңой жасалат, өзүңүз көргөндөй. Жана эң негизгиси дасторкондорго балким конок айттырбай келип калат го. Ошол убакта бат-баттан ардан бери жасай коюп, духовкага сала коюп башканы жасай бересиздер дагы. Жана айтып кеттим го, мурун майга кечке бышырып деп убакыт. Жана дасторкондун көркүн дагы өзгөчө ачып турат. Азыркы кожойкелер эң мыкты, э? Байкайсызбы? Көптөгөн баары жаштардын баары. Кээде сиз футболгерликте мындай сүрөгүм келип атат. Футболгерликте түрлүү тамактардын оңой, оригиналдуу тамактардын рецепттерин чыгарасыз го. Кээде идеяны, балким вдохновение деп коет го. Ошол нерсени кайдан аласыз? Кээде тартканга дагы мындай калыңыз жоголгон учурлар болобу? Албетте, особенно мастер-класс тартаарда аябай эмнегедир жалпоом кармап ушул тартканды эметем да. Тарткандан эрин калам. Бирок эле жок, бул биздин жумушубуз дегендей. Бирок болсо керек, э, тарткан? Ошол маалда айылга жиберем же болбосо
Сиңдимди чакырам, көнчө, сиңдилерим жардам берет. Урматтуу теле көрүүчүлөр, мына биздин баклажан жана кабачкиден ролубуз даяр болду. Эң башкысы оңой жана бат экен. Жана кооз эгерде үй шартында кожойкелер жасасаңыздар, дасторконуңуздун көркүн ачып турат деген ойдомун. Сизге рахмат тунугайым, бизге келип ушундай жакшы рецептиңиз менен бөлүшүп кеткениңизге. Чоң рахмат. Мунун даамы кандай болду экен азыр татып көрөлүк жана өзүмдүн чын пикиримди калтырам деп сөз берем. Келиңиз. Дамы сонун болуп тур. Да, бир аз турса дагы сиңишип дамы мыкты болот экен. Мен ойлогом, балким кичине мындай сочность жетпей калабы деп. Жок, сонун мыкты экен. Сизге чоң рахмат. Чындыгында дамы өтө мыкты болуп тур. Азыркы учурда кичинекей балдар балдарга негиз эле оорго жер жемишти жегизген мынтип кооздоп даамдарына дагы даам кошуп жасасак кызыгы менен жабылат деп ойлойм. Бул эң биринчиден балдардын жана биздин ден соолугубузга пайдалуу. Витаминдер да көп камтылган биякта. Анда эмесе тунугайым, сизге эркин микрофонду берелик. Өзүңүздүн каалоо тилектериңизди, балким кеңештериңизди биздин телекөрүүчүлөргө каалап өтүңүз. Рахмат. Эң биринчи эле үйдө отурган үй кожойкелерине айтып кетерим. Жасаган жериңиздер таза болсун. Балдарыңыздарга да таза азык менен бериңиздер. Алма, жер жемиштерди деги эле жууп бериңиздер. Жуубайынча жедирбеңиздер. Ошондон көп оорулардын баары чыгат. Сиздерге да чоң рахмат. Чакырганыңыздарга мен абдан кубанычтамын. Жана кыргыз элиме тынччылык каалайм, токчулук каалайм. Баарыңыздарга ден соолук, оорубаңыздар, аман болуңуздар. Урматтуу көрүүчүм, жакындарыңызды кубантам десеңиз же балким меймандарга өзгөчө бир дасторкон тартуулагыңыз келип турса, биздин беш азыгы программасын үзбөй көрүңүздөрдү сунуштайм. Андан сырткары дүкөндөрдөн болобу, балким базарлардан болобу, каалдыгы тастыкталбаган азыктарды алгандан көрө үй шартында өз колуңуз менен жасасаңыз көптөгөн соопторго да каласыз дегим келип турат. Ал эми сиздер менен мен Адил Жанабилова болдум. Кийинки эфирден көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар.